Дагы бирде Азрет Айшин өз үчүн туп отурса, бир топ айылдар кирип келишкен. Булар Шам өлкөсүнөн болгон. Анан кирип келгенде эле Айшин өз байкап турдагы, а силер баягы Кура деген шаардан окшойсуңар дептир. Ого, биз ошол жактанбыз дептир. Бул шаарда ошондой адат болуп калган экен, ал жерде жанынтып аялдар топтолуп, ошондой мончо бар экен, мончого барышчу экен да. Айшин өз айтты, адам кабары бар экен, билет экен дагы, мен пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдан укканмын. Ма мин имраатин тахлау сиябаха мин гайри байти заужиха илля хатакат ма байнаха ва байна Аллахи мин хиджабин. Айшин өз айтты, мен пайгамбар узан укканмын деди. Кайсы бир аял эгер өзүнүн эринин үйүнөн башка жерге барып кийимин чече турган болсо, анда Алла менен ал аялдын ортосундагы парданы өзү тутуп салган болот деди. Алла менен ал аялдын ортосунда парда калбайт деди. Уят сыйыт пардасын алып таштайт экен. Бул аял заты канчалык ачылып, Алла аманат кылып берген жерин көрсөткөн сайын бузукулуктар айт экен. Алла андай аялдардан уят сыйытты алып таштайт экен. Алла менен ал аялдын ортосунда парда калбайт экен. Ошондуктан пайгамбарыбыздан уккан хадисин Айшин өзүнүн айтканын карасаңыз, аял затынын бүгүнкү күндө биздикиндей коомдо ушундай жолук салынып, уяттуу жерин жаап жүрүшү бул чоң жихат. Аял затынын бүгүнкү кылып аткан эң чоң күрөшү, урушу, дин үчүн кылып аткан эң чоң мээнети ушу абийирин уятын жаап жүрүшү. Канчалык биздин коомдо ачылгандар көбөйгөн сайын Алла менен ал аялдардын ортосунда парда жоголот. Уят сыйып төгүлөт. Анда биз коомубузду тазалай албайбыз. Дагы бир Умму Салема ине өз айтат. Умму Салема ине өз قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم пайгамбарыбыз айтты дейт. Айю мамраатин кайсыган аял болбосун. Назаат сиябаха фи гайри байтиха. Өзүнүн үйүнөн башка жерге барып кийимин чече турган болсо, харакаллаху азза ва жалла анха сатрху. Алла Таала өзүнүн ал аялга жапкан пардасын айырып таштайт дейт. Бул аял заты канчалык өзүн сактаган сайын, абийирин сактаган сайын Алла ал аялдарга аял затына ушундай парда жаап коёт экен. Субханалла. Алланын пардасында жүрөт экен жамынып жүргөн аял. Демек ар ким өзүнүн кылган ишине жараша жазасын көрөт. Эгер кайсы бир аял ушу Алла жапкан парданы алып таштаса, анда уяты кетет. Уят ачылат. Ошон үчүн урматтуу апалар, эже карындаштар, канчалык болот бизге Кудайым өзү берген нерсени, абийирди, аманатты биз эркек сакташыбыз керек. Биз эркектер сыртта көп жүрөбүз. Биз колубуздан келишинче ушу сыртта үйдөгү аял бала чакканын ичип жегени, кийгени деп мусулман эркек мээнети кылып аракет кылыш керек. Аял киши өзүнүн абийирин жаап үйдө туруп, эркек сыртка чыгып далбастап күнү түнү мээнет кылып, беш убак намаз мечитке барып келип жүрүп тапкандай сообту аял киши үйдө туруп табат. Аялдын такваалыгы, аялдын тазалыгы, абийирин жабуусу ушундай болуп, баягы өзүн жабып, уятын сактап жүрүшү эң чоң жихат. Эркектер жихат кылгандай соопту табат. Эркектер ушу күнү түнү мээнет кылгандай соопту аял киши өзүн абийирин сактап табат. Мусулман бир туугандар, Кудайым буйруса мындан ары биздин сабактар, баяндар, жолугушуулар ушу Азхари KG медиа порталында болмокчу. Кезекке жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.